Кыргызстан Баткенден башталат. Биз бул сөзгө 2024-жылдын 10-11 январында болгон иш сапарыбызда чын эле ынандык. Каарман Баткен эли кыйынчылыктарды жеңип, кыйла ийгиликтерге жетишип жатат. Ишкерлерге мамлекеттик колдоо көрсөтүү боюнча Баткен облусунун ишкердик субъектилерине келтирилген зыяндын ордун толтуруу тартиби бекитилди. Анда жабыркаган ар бир ишкерге 300 000 сомдон бир жолку кенемте төлөп берүү каралган. Мамлекеттик комиссиянын чечими менен жалпы 208 ишкер бекитилген. Токтомго ылайык бардык ишкерлерге 300 000 сомдон материалдык жардам көрсөтүлүп, 63 миллион сом кенемте төлөнүп берилди. Мурункунан да жакшыраак заманбап толугу менен бүтүп, азыр күндө иштеп турат. Элдерибиз толугу менен ишке кирди. Мамлекет тараптан жеңилдетилген кредиттерди алды. Ошондой эле бул достук базарыбызда буга чейин кичинерээк болуп курулган эле, азыр мамлекет тараптан 2 миллион материалдык жеңилдик. Ошондой эле жеңилдетилген кредит 1 миллион 400 000 жеңилдетилген кредит берип, азыркы учурда кеңейтилип, жакшы заманбап болуп курулду. Ушул көзү болгон катары жана мен дагы бир адамга ыраачылык айтып өткүм келет. Бул экономика министринин биринчи зам министр, экономика министри Чоро Сейитовичке чоң ыраачылык билдирем. Ушул жерде ишкерлердин атынан, элдин атынан. Себеби бул ушул Чоро Сейитович өзү келип ушул жерде жайында көрүп, канча ущерб тарткан ишкерлер ушул боюнча иштеп өз көзү менен көрүп кеткен адамга мен дагы бир жолу чоң ыраачылык билдирем. Баткен облусуна жасаган иш сапарыбызда ишкерлерге даректүү жардам берилгенине өз көзүбүз менен күбө болдук. Лейлик районунун Кулундуу айыл аймагында жайгашкан Интернационал айылындагы Достук базары куралдуу кагылышта таптакыр жараксыз абалда калган. Бир жыл аралыгында бул соода комплекси толугу менен калыбына келтирилип иштей баштады. Ошол окуяда биз өтө көп жабыр тарттык. Ошо турган бүт товарыбыз, магазиндерибиз, базарыбыз баардыгы күйүп кетти. Ошо карабай бизге мамлекет жардам берди. Рахмат ушу мамлекетибизге. Мамлекеттен жардам алып, мана кайра дагы ордуга коюп алдык. 70% күйүп кеткенде, берден башы 17 жеке ишкердин товарлары чогуу кошулуп күйүп кеткенде, сону мана мамлекеттен жардам болуп туруп, мана азыр президент баш болуп, губернатор мана баш болуп туруп, мана акимдер жардам менен мана синдамештер кайрадан курулду. Мана азыр баары жайга келген, калыбы курулган, өзүнүн иштеп атат азыр. Андан аркы сапарыбыз ушул эле Лейлик районунда жайгашкан Арка айылында уланды. Арка айылы кыргыз-тажик чек арасында орун алган. Арка айылындагы ишкер Кыдырбек Айбалаевдин соода комплекси өткөн жылкы Баткен окуясында таптакыр жарактан чыккан эле, бирок ишкер кол кушуруп калган жок. Бир жыл аралыгында ал мамлекет тарабынан 5 миллион сом пайсыз насыя жана 300 000 сом кенемте алып, соода комплексин толугу менен калыбына келтирип, атүгүл бизнесин кеңейтип жатат. Бул магазин биринчи согушта да, экинчи чек ара жаңжалында да биринчи өйдөн биз страдать этип аттык да. Анан бизге ушул чоң мамлекетибиз бар экен, аркабызда турган кыргыз элибиз бар экен, ушул урматтуу президентибиз бар экен. Баарына биз ушул элибиздин атыбыздан ыраачылык билдиребиз. Анткени бизге ушул 5% акчаларды, кредиттерди берип, баардыгын басынап этип, куруп, Кудайга шүгүр 10 күн болду ушу ишке кирип баштадык бар. Сапарыбыздын соңунда Баткен шаарындагы ишкер Акматбек Шарапбаевдин автотетиктер дүкөнүнө баш бактык. Баткендеги когалаңда анын соода комплекси жарактан чыккан. Учурда дүкөнүнүн калыбына келтирип, иши кадимкидей жүрүшүүдө. Ал мамлекеттен жардам катары 300 000 сом кенемтесин, ошондой эле 5 миллион сом пайсыз насыя алды. Тажик-кыргыз урушунда магазинибизге снаряд түшүп, толугу менен күйүп кеткен. Эчтеке калган эмес. Президентибиз Садыр Жапаров, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, эконом министри бардыгы баш болуп, ошол бизге жардам беришти. Ошолорго ыраачылык билдиребиз. Мына буйруп, мурдагынан да жакшыраак кылып тургузуп, азыркы күндө ишти баштап
иштеп жатабыз.